Ассалому алейкум, урматтуу туугандар! Кандайсыңар? Ден соолук, иштер жакшыбы? Мына, Кыргызстандын кооз, кереметтүү дагы бир жеринде турабыз. Мына, тоо таш, айлана арчалар, тоолор, ушундай бир сонун жерлерибиз бар. Аллага чексиз шүгүр. Мынакей, сонун природа, жаратылыш койнунда. Тоо таштарды караңыздар, өтө сонун. Келип эс алып, дем алып кеткен өтө сонун. Өзүбүздүн мекенге эчтеке жетпейт. Ушундай мекенибизде бар экендигине шүгүр, тынч экендигине шүгүр. Мынакей, караңыздар, кандай сонун, а? Көкмөк асман тиреген тоолор, чоң чоң аска зоолор. Кыргызстанды сагынгандар болсо, келип эс алып кетиңиздер. Биз дагы Кыргызстанга келгенибизге, буюрса, мына 20 күндөй болуп калды. Ушинтип жакшы жерлерди көрүп жүрөбүз. Өзүбүздүн мекенде кандай жакшы, кеңири, свободно жүрөсүң. Документ эч ким сурабайт, регистрация сурабайт. Чыныгы эркиндик да, туугандар. Неге? Андыктан ар бириңиздерге өзүбүздүн мекенге келиш насип этсин. Эгерде регистрация маселеси боюнча Москвада регистрация кылдырам дегендер, 8 936 111 79 11 номерине кайрылып, регистрация жасасаңыздар болот. Таза, ишеничтүү адамдар. Мынакей, бул жерде суулар бар экен да, азыр суу куруп калыптыр. Себеби жай ысык. Мынакей, өтө сонун жерлер. Аман болуңуздар, туугандар. Жакшылыкта жүрүңүздөр. Бөтөн жерде бөөдө кырсыктан Аллахым сактасын. Аманчылыкта жүрүңүздөр. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз чек арага кирди чыктыга муктаж болсоңуз же документиңиздин мөөнөтү бүтүп жатса, анда биздин кызматтан пайдалансаңыздар болот. Ар күнү өтө ыңгайлуу, заман талабына жооп берген заманбап автоунаалар Москвадан Казакстандын чек арасына каттоодо. Ортомчусуз, кара тизмеден текшерип, бир гана ыңгайлуу автоунаа менен сиздин документ маселесине жардам беришет. Байланыш номерлерибиз: 8 926 213 00 60, +7 965 400 02 93, Мухиддин.